Нарын шаарынын мэри Камболот Тутыев шаарда аткарылган алгылыктуу иштер тууралуу буларды айтып берди. Нарын шаарыбызда быйылкы жылы бир топ алгылыктуу жумуштар аткарылууда. Айта кете турган болсок, урматтуу президентибиз бизде март айында иш сапары менен Нарын шаарына келген. Биз Нарын шаарындагы болгон көйгөйлөрдү президентибизге айтканбыз. Ошолордун бири болуп бул шаардын ички жолдору. Шаарыбызда жалпы 110 километр жол боло турган болсо, ошол 110 километр жолдун 52 километри асфальт, 60 километри бул шагыл таштак жолдор болуп эсептелген. Анан президентибизге ушул жолду айткандан кийин ал киши биздин ал киши мындай демилге көтөрүп, жолуңарды оңдоп берели деп өзү спонсор таап, бүгүнкү күндө шаарыбыздагы ички жолдорубуз бүт асфальтталып, элибиздин кубанычы койнундарына батпай ушул президентибизге ыраазычылыктарын билгизип атат. Мындан сырткары биздин ушул Ленин көчөсү бир эле центральный көчөбүз бар. Бул көчөбүз дагы 9,5 километр жол асфальтталып, тротуары арыгы менен оңоло турган болуп атат. Бул да ушул президентибиздин колдоосу менен. Андан сырткары бул жакта экинчи маанидеги жол деп айтабыз, Орозбак көчөсү бар. Орозбак көчөсү дагы 1 километр 280 метр жолубуз асфальт болуп, ал дагы оңолгол атат да. Анан бул алгылыктуу чоң иштердин бири десек болот. Мындан сырткары биздин шаарыбызда бүгүнкү күндө жер алабыз деп очередте, то есть 2,5 миңден ашуун адам турат, бирок жер бергенге шаарда жер жок. Ушул маселени айтканыбызда президентибиз колдоп, бүгүнкү күндө ушул шаарыбызга 9 кабаттуу үйлөрдөн 4 түшө турган болуп атат. Ипотекага 216 квартира. Бунун документтери, жердин документтери толугу менен бүткөн. Бүгүнкү күндө үйдүн проекттери жасалып бүтүп калды. Жакын арада бул курулуш иштери дагы Кудайым буйруса ушул президентибиздин колдоосу менен башталып атат. Анан жергиликтүү бюджетибиз 2022 жылдын жыйынтыгы менен 155 миллион болгон болсо, 2023 жылга биз 214 миллион жергиликтүү бюджетти 214 миллионго чыгардык, болгон мүмкүнчүлүктөрүбүздү пайдаланып. Анан жергиликтүү бюджеттен биздин шаарыбызды өнүктүргөнгө 21 миллион гана сом акча каражаты калат. Анын дагы биз жанагы Steam гранттар менен көптөгөн проектлерди жазып иштейбиз. Ошол проектлерди жазып, проектлерге өздүк салым катары 21 миллион сом акчабыз кетип калат. Анан шаарды өнүктүргөнгө мындайча айтканда акча калбай эле калат десек да болот да. Ошондуктан мен мына былтыры келгенден тартып эле көбүнчө жеке ишкерлерди тартып, жеке ишкерлер менен бир топ алгылыктуу жумуштарды алып барып жатабыз. Жаз алды менен бүт шаарыбызга көчөттөрдү отургуздук. Мисалга былтыры 4600 көчөт былтыркы жылы олтургузган болсок, ошонун 400 көчөтү жергиликтүү бюджеттен келди. Калган 4200-ün biz жергиликтүү, то есть спонсорлордун эсебинен, демөөрчүлөрдүн эсебинен ала алдык. Быйыл болсо эгилген көчөттөрүбүздүн саны 10 миңден ашуун болду. Былтыркыга караганда 2 эсе көп көчөт тиктик. Булардын дагы ошол 400гө жакыны жергиликтүү бюджеттен, калганы фонддордун эсебинен, демөөрчүлөрдүн эсебинен, ошол облустук, райондук, шаардык кызматкерлердин эсебинен болуп, шаарыбызды көрктөндүрүп, жашылдандырып, бир аз убакыттын ичинде Нарынды жашыл шаарга айланталы деген ниет болуп атат. Президентибиздин жашыл мурасы бар, билесиздер, ушул жашыл мурастын алкагында дагы ушундай алгылыктуу иштерди жүргүзүп атабыз. Андан сырткары Швейцария өкмөтү тарабынан биздин Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу боюнча 6,5 миллион доллар акча каражаты каралган. Ага биз өзүбүздүн сунуштарыбызды берип, ушул инфраструктураны жакшыртуу максатында быйыл 3 километр жерге тротуар арыгы менен түшө турган болуп атат. Бул Орозбак көчөсү деп коет, Орозбак көчөсүндө. Анан ошол эле акча каражаттын эсебинен мини гранттарыбыз бар. Шаарыбыз 5 чөлкөмгө бөлүнөт. Ошол 5 чөлкөмдө 12 миллион сомдук жумуштар быйыл аткарылып атат. Мисалга Ыртыс чөлкөмүндө 2 километр жерге лотоктор тартылып атат, суу жүрө турган. Бул Московский чөлкөмүнө болсо балдар ойночу детский площадка курулуп атат.
городок чөлкөмү деп коет. Биякта городок чөлкөмүндө дагы балдар ойночу детский площадка, анан биздин шаарыбыздын жогору жагынан каналдар агып өтөт. Ошол каналдардан өткөн көпүрөлөр бар. Ошол көпүрөлөрдү 3 көпүрөбүз дагы ошол проекттин эсебинен оңдолуп атат. Анан ушул шаарыбыздын туруктуулугун жогорулатуу боюнча былтыр мен келгенден кийин 5 жылдык өнүктүрүү план программа кабыл алынган. Ошол план программанын алкагында мындай алгылыктуу бир топ иштер жүрүп жатат десек жаңылышкан болбойбуз. Камболот Тутыев Нарын шаарын жарыктандыруу иштери тууралуу кененирээк буларга токтолду. Мол биз турган жерде көрүп атасыздар, жолдун эки жак тарабы. Былтыр мен келген мезгилде булардын баардыгы мындай мусор басып жаткан, аябагандай жаман таштак жер болчу. Анан шаарыбыздагы спонсорлорду таап, бул жерибизди мондай решетка менен тостуруп, эки жак тарабын тең. Анан ичине ошол спонсорлордун эсебинен көк карагайдын көчөттөрүн отургузуп, бунун ичине тамчылатып суугаруу менен сууларын кетирип, былтыры жарыктандырып, бул шаарыбыздын кире бериши деп жасаганбыз. Анан быйыл эми шаарыбыздын кире бериши бул жагы Актала, Нарын райондоруна, бул жагы Ат башы районуна, Нарын шаарына келген коноктор ушул жол менен киришет. Анан бул баягы улуу жибек жолу деп атап, өзүбүз демилге көтөрүп, мына көрүп атасыздар, кербендердин бул жактарагы шаардан чыгып бараткан сүрөттөрү, бул жагына кербендердин шаарыбызга кирип бараткан сүрөттөрү. Буга дагы биз жергиликтүү бюджеттен эч кандай акча каражатын короткон жокпуз. Бунун баардыгы спонсорлордун эсебинен жасаттык.